Достор, эфирге даярдануу үчүн бул жака кирип чыгыш керек. Дал ушул жерде Наргиз эже менен Рай эже бизди сулуулап эфирге даярдашат. Салам достор, бүгүн балдарды коргоонун эл аралык күнү. Баарыбыз эле Баластан каналын көрөбүз да, э? Ошондуктан бүгүнкү саякатыбызда мен силерге Баластан каналы кантип иштейт, көрсөтүүлөр кантип тартылат көрсөтөмүн. Баарыңарга кызыкпы? Кеттик анда. Баластан мектеп жашына чейинки жана башталгыч, ошондой эле ортоңку класстардагы балдарга арналган Кыргызстандагы эң алгачкы балдар каналы. 2013 жылдын 1 октябрында эң алгачкы программа эфирге чыккан. Достор, силер көргөн баардык кызыктуу көрсөтүүлөр дал ушул жерде монтаждалат. Ал эми бул иш кантип жүргүзүлөрүн чогуу көрөлү. Достор, бул Баластан каналынын студиясы. Бул жерде баарыңар кызыгып көргөн билесиңби? Данеги. Лайфхак сыяктуу көрсөтүүлөр тартылат. Азыркы учурда Тармалбайке менен Али Аскар түз эфирге даярданып жатышат. Тоскоол болбой эле. Баластан каналында Манас таануу. Билесиңби? Таалим тай. Сага кызыкпы? Бөбөк сенин жомогуң. Өзгөчөм. Данегим. Сонунур. Таланттар көрсөтүүлөрү тартылат. Достор, бул жерден Баластан каналы көрсөтүүлөрдү эфирге чагылдырат. Бул жактан катуу сүйлөгө болбойт. Башталды. Достор, Данегим көрсөтүүсүнүн түз эфири башталды. Жүргүлө кирип, эфирди чогуу көрөлү.